Ülkü başçı mındanarı başalaman kuruluşlar kurulbay turganın jana jaңы salınıp jatkan köp kabattuu üylördün sapatı mamlekettin gözümölünü alınganın belgiledi. 2020 jıldan beri köp kabattuu üylördü kuruu boyunca işterdi iretke salıp kele jatabız. Gözümöldü küçöttük. Bul turalu prezident Sadır Japarov kabar maalımat agenttигиндеги маегине билдирди. Журналист Түркиядагы жер титирөөдөн кийин айрыкча Бишкектеги көп кабаттуу үйлөрдүн сапатына эл санаркап жатканын айтып, бул тармакта көзөмөл кандай болуп жатканын сурады. Кечээ жакында мамлекеттик курулуш мекемесин реформа кылдык. Мындан ары бир терезе болот. Архитектураны Бишкек шаарынын мэриясынын карамагына берип, Бишкектин ичиндеги курулуштарды иретке келтиргиле дедик. 2020 жылдан бери Бишкектин ичиндеги көп кабаттуу үйлөрдөн 64 батирди мэрияга алдык. Мамлекеттик ипотекалык компанияга өткөрүп берип жатабыз. Алар аркылуу кезекте турган элге 20-25 жылга ипотекага беребиз. Мындан сырткары Бишкек шаарынын ичинде бүгүнкү күндө 74 көп кабаттуу үй мыйзамсыз салынган экен. Жерлери трансформациядан өткөн эмес. 5 жылга ижарага деп алып көп кабаттуу үйлөрдү салып сатып жиберишкен. Азыр эл жашап жатат. Кызыл сызыкка кирген үйлөр да бар. Андан сырткары келишим менен мэриядан жер алып жатканда батирлердин 10% беребиз деп жерлерди алып, бирок бир дагы батир бербегендер бар экен. Алардын баары азыр эми мыйзамдаштырып бергиле деп кайрылып жатышат. Макул, биз мыйзамдаштыралы, бирок сапатын өз мойнуңарга аласыңар. А бир соту силердин колуңарда деп жатабыз. Ал ошондой эле сүрдүрүп салганда туура эмес экенин белгилеген. Сүрдүрүп салалы десек эл жашап жатат. Элде эмне күнү убагында кызылдай акчага сатып алышканда. Кыскасы мурдагы мэрлер, мамкурулуш, архитектура кызматкерлери аман эле болушсун. Өздөрү кошо коррупцияга кекиртегинен батып кетишкен экен. Эми биз алардын кирин тазалап жатабыз. Буга чейин салынып баштап, бирок анча мынча бүтпөй калган үйлөрдү гана, эгер кызыл сызыкка кирбеген болсо, аягына чейин чыгарганга уруксат беришибиз мүмкүн, деди Жапаров. Ал мындан ары башалман курулуштар курулбай турганын жана жаңы салынып жаткан көп кабаттуу үйлөрдүн сапатын мамлекеттин көзөмөлүнө алынарын белгиледи.